Biz hazır Kulbrost tigüü fabrikasına geldik. Bir gündük işmerdüülgü menen tanıştırabız. Algaç, bu işkananın jetekçisi menen tanış olalı. Salmasız mı? Salmasız mı sezim? Hoş geldiniz der. Jakşı, rahmat çok. Geliniz Algaç, özünüzdü tanıştıra getiniz. Biz sizde jeke işker qatarı tanıt emespiz be? Dağ bir jolu salmasızlar be. Jetinçi kanaldın körüçülörü. Hoş geldiniz der. Men atı jönüm İlyas Bakiров. Men Kulbrost Holding fabrikalarının başkı direktörü bolom. Bugün sizler menen çoğu bolobuz. Kıskaça bizdin iş hareketleriz jönündö aytып бергенге даярбыз. Алгач кайсыл жака жөнөйбүз? Бизде негизинен 4 фабрикабыз бар. Кыргызстан боюнча жана бизге тиешелүү 3 фабрика, жалпысынан 7 фабрикабыз бар. Чүй өрөөндө 4 фабрика бар. Азыр болсо эң биринчи жөнөй турган фабрикабыз бул Нижний Чүй фабрикасы. Ал чек ара менен аябай тыгыз жакын жайгашкан фабрикабыз, алыскы айылда жайгашкан фабрикабыз. Ошол жерге жүрүңүздөр, ошол жерди көрсөтөбүз. Биз анда азыр чек арага жакын жайгашкан фабрикага барабыз дагы, ал жактын ишмердүүлүгү менен тааныштырабыз. Андан соң бул жака келип, бул жактын дагы кененирээк чагылдырып беребиз, э? Ооба, албетте. Кеттик анда. Азыркы күндө Кулброст компаниясы 4 фабрикадан турат. Андан тышкары 3 бизге тиешелүү фабрикалар бар. Жалпысынан 7-8 фабрика иштейт Кыргызстан боюнча. Өзү негизи компания 2008 жылы түптөлгөн. Негиздөөчүлөр 5 ага ини. Алардын аттары Алы Кул, Сүмөн Кул, Азим Кул, Өмүр Кул, Кожом Кул. Ошолордун аттарына байланыштуу ушундай ат чыккан Кулброст дегенче. Англисче Кулброст деп аталат, бирок которгондо орусча Крутые братья дегенче. Эмне үчүн ушундай ийгиликке жеткен деп суроо берсек, менин оюм боюнча ошол 5 ага инин ортосунда ынтымактуу болушу, бири-бирине кам көрүү, ушул сапаттар түздөн түз ушундай ишкананы курууга, ийгиликке жеткизгенге себеп болгон деп ойлойм да мен. Анткени ушул баалуулуктар ошондон бери азыркы күнгө чейин сакталып келатат и бүт пары карманат биздин компаниябызда. Ооба, ооба, аябай терең мааниде. Азыркы күндө бизде реорганизация болуп атат. Биз болсо, байкадыңыздарбы, байкаган жоксуздарбы, логотип, мурунку логотипти өзгөртүп атабыз. Азыркы логотип чабалекей түрүндө болот. Эмне үчүн чабалекейлер? Анткени өзү негизи Кыргызстан кичинекей мамлекет да. Биздин нефть, газыбыз жок. Биздин ийгилигибиз биздин колубузда. Ошон үчүн биз аз болсок дагы биригип чогуу иштесек, ынтымакта чогуу иштесек, анда биз чоң ийгиликтерге жетебиз. Ошон үчүн чабалекейлер өзүңүздөр билесиздер, бир нерсени кылганда өзгөчө уяларды курганда чогуу биригишип курат экен да. Ошону биз байкадык. Азыр Кудай буюрса Ак жол фабрикасына барганда ал жерде көрөсүздөр, чабалекейлер аябай көп. Ошол жерден ошондой дагы суроолорду бериңиз, мен жооп берейин. Ошо 5 бир тууган деп калганыңызбы? Ооба. 5 бир тууган менен кеңешип, анан идея ошондон гана пайда болгонбу? Ооба. Өзү негизи 2000-чи жылдардан баштап өзү жашоо аябай эле кыйын болгон, өзүңүздөр билесиздер. Ал убакта жумушсуздук да болгон. Ал 5 бир тууган жашообузду кантип өзгөртөбүз, эмне кылыш керекпиз деп изденип, ушул тармакты табышканда, ушул тармакты туура көргөн, ушул тармакта өнүгөлүү деп чечишкен.
Ошондон бери бул 5 агайыны эң башында ошол өзүнүн салымын кошкон да ушул компанияга. Учурда алар дагы ушул тармакта эмгектешетпи? Ооба, алар учурда өзүңүздөр билгендей Кулбурос компаниясы аябай чоң. Ал мезгилден кийин чоң өзгөрүүлөр болгон. Өзүн негизи компания өнүгүп атканда өзүнүн табияты болот. Акыркы 3-4-5 жылда чоң өзгөрүүлөр болду компанияда. Компания Кыргызстандын ичинде эмес, эл аралык деңгээлге чыгыш үчүн жаңы күчтөр, жаңы идеялар керек. Ошон үчүн биздин компанияга жаңы чабалекейлер кошулду деп айтсам да болот. Алар кандай? Бизде бүгүнкү күндө 3 акционер бар. Бир акционер ошол Жолдубаевтардын өкүлү Сүмөнкул Жолдубаев. Экинчи өкүл инвестор катары биздин эле Кыргызстандын жараны Акбердиева Жазгүл Эже деген Россияда окуп келген, Россияда чоң-чоң бизнес жагынан ийгиликтерге жеткен, бирок ошол Кыргызстанга кантип салымымды жасайм деген ойдо жүрүп, бизге жардам берип, азыркы күндө биздин да акционер. И үчүнчү акционер Кыргызстандагы өнүккөн бир инвестициялык фонд бар, Highland Capital дегенчи. Алар дагы 2 жыл мурун биздин составыбызга киришкен. Highland Capital ал жерде аны жетектеген мырза Чолпонбек мырза, ал дүйнөлүк деңгээлде тажрыйбасы бар, окуп келген киши. Ошон үчүн азыр ал дагы бизди аябай күчтөтүп атат, компаниябызды күчтөтүп атат финансы жагынан, аудит жагынан. Иши кылып азыркы Кулброс тиги баштапкы Кулбростон кыйла эле айырмаланат. Калган ага инилер каякта, алар ушул эле тармакта жүрүшөт, дагы эле ушул тармакта иштешет. Алар дагы өзүнчө ийгиликке жетишкен, ар бирөөсүндө өзүнчө фабрикалары бар, бирок алардын аттары башкача. А Кулброс өзүнүн жашоосу менен азыр өнүгүп келе жатат. Сиз Мен болсо 2023 жылдан баштап башкы директор болуп дайындалганмын. Өзүм негизи жогоруда айтып кеткендей, ар бир компаниянын өзүнүн өнүгүү табияты болот. Азыркы Кулброско, азыркы Кулбростун алдында жаңы тепкичтер турат. Ошон үчүн мени бул жумушка чакырышты. Тургун, бүгүн бизде 7-чи каналдын көрүүчүлөрү фабрикаларыбызды кичине экскурсия кылып көрсөтөбүз. Сезим бул жигиттин аты Тургунбек. Тургунбек биздин жаш кадрыбыз, аябай келечектүү кадр. Кудай буйурса Кулброс холдингтин келечектеги жетекчиси. Тургун өзү негизи упаковкадан баштаган. Упаковка деген, упаковка бул аябай жөнөкөй жумуш. Ошол жерден баштаган. Бүгүнкү күндө Кулбростун бир чоң бир фабриканын жетекчиси. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Менин атым Тургунбек. Нижинчи фабрикасынын жетекчиси болом. Ильяс байке айтып кеткендей, эң ылдыйкы жумуштардан баштагам, азыр Кудайга шүгүр. Ушундай жетекчилик орунду негиздөөчүлөр аманат тапшырып берди. Колубуздан келишинче аракет кылып атабыз. Бул жалпы фабрика жөнүндө айта кетсек, биякта 200 киши иштейт азыркы учурда. Арасынан 100 швея, калгандары ОТК-нын кесиптештери, анан упаковка, крой болуп, жалпы 200 киши иштейбиз. Айтып кетчү нерсе, мынакей Тургун мисал катары, өзү Тургун шаардан эмес, бирок мына айылда да болсо дагы биздин жаш кыздар, балдар бир ийгиликке жетишсе болот. Мисалы үчүн Кулброс компаниясы ушундай мүмкүнчүлүктөрдү берет. Канчада башталат? Жумуш саат 8:00 башталат. Ооба, 8:00 башталып, саат 6:15 бүтөт.
Ортодон завтрак берилет. Ысык тамак аш, анан обедде ысык тамак аш бар жана ушундай эле ошол нижинчи айыл айылында айыл өкмөтүндө 4-5 айыл бар. Ошол 4-5 айылга жети маршрут коюлган. Жумушчуларды эртең менен алып келебиз жана кечинде үйүнө жетип келебиз. Ооба, ооба. Жалпы ушундай жүрүп башыптыр мындан бир айланалы. Азыр школьный сезонго формалар тигилип атат. Водолазкалар, футболкалар, бул тигилген продукциянын баардыгы четке чыгат. Европага тигилет. Ошондо азырынча ошо Россияга тигилип атат. Азыр бизде 3 линия бар. 3 линиянын 3-өө тең ар кайсы модель тигилип атат. Мына биякта водолазка тигилип атат. Тиякта дагы бир түр водолазка тигилип атат, анан футболка тигилип атат. Азыркы моментте бүгүнкү күндө 90 швея жумушка чыкты. Азыр 90 швея. Ооба, азыркы моментте бүгүнкү күндө 90 швея. Негизи штатта 105-тен 110 швеяга чейин. Мына бул линиябыз футболка тигилип атат. Ооба. Биздин швеяларда мындай да, конвейерный метод штия деп коет. Мисалы шаардагы швеялар бир швея готовый продукцияны өзү тиксе, биздики по операционно да. Ар бир мисалы могу футболканы готовый продукцияга чыгарыш үчүн 14 операция, бир футболкага 14 швеяны отургузабыз да. Анан менеджер линия деген бар, тиякта урхая деген эже, анан ошонун баарын контролировать этип турат да. Мисалы по операционно. Биринчи мисалы плечо тигилет, анан боковой ошентошунт, анан тээ тияка чейин готовый продукт ошентошунт чыгат да. Демек бир футболканы бир адамга жүктөп койбойт экенсиздер. Ооба, ооба. Конвейерный метод иштей деп коет, операционно тигилет. Иштеп тигилип кете берет, кете берет, операция менен тигилип кете берет. Орто жолдон бизде ушундай ассистент швей деген бар, швеянын жардамчысы. Ошолор швеяларга жардам берип турат. Ошондо швеяларыбыздын иши только тигишет да. Ооба, азыр тигилип ушинтип тигилип туруп анан отдел технического контроля деген бар. Швеялар тигилип бүткөндөн кийин сапатты мына ушул отдел текшерет. Ооба, ушул отдел текшерилет. Анан ушул отдел текшерилип бүткөндөн кийин отдел упаковкага өтөт. Отдел упаковки, отдел азыр отдел технического контроля эки бөлүктөн турат. Биринчи сапатты текшерет, анан сапатты текшерип бүткөндөн кийин ушинтип балдардын чистка машинкалары менен тазалашат. Анан ушинтип тазалап бүткөндөн кийин анан отдел упаковкага өтөт. Отдел упаковкадан үтүктөлүнөт, анан үтүктөлүнүп туруп анан готовый продукцияга чыгат. Жалпы ушундай. Бир күндө канча продукция чыгат? Бир күндө азыркы күндө 90 швея менен 7000-ден 9000 изделияга чейин чыгарса болот. Күнүгө? Күнүгө, ооба, күнүгө. 10000ге чейин чыгарабыз. Балабакчада билим алдык. Кандай кызматтар?
Мен азыр бул жерде менеджер болуп иштейм, өндүрүш менеджер болуп. А келген тройлорду барына бөлүп беремин, тиктетебиз, тиктетип атоюга, такой фабрикага чыгып беребиз. Биз азыр дагы бир бөлмөгө кирдик. Бул жак боюнча да айта кетсеңиз. Бул упаковка бөлүмү, өзүңүздөр көргөндөй эле, пашивтен чыгат. Паштан чыгып отдел технического контроля сапатын текшерет. Сапатын текшергенден упаковкага өтөт. Упаковкада үтүктөлүнүп туруп, заготовка кылынат, комплектовка болот. Анан ушактан даяр готовый продукция чыгып, палеттерге салынып, анан Биз баягы жаңы келип атканда сөзүбүздүн башында айта кетпедиңизби? Мен дагы жаңы келгенде упаковкадан баштагам депчи. Ошого да токтоло кетелчи. Өзүмдүн карьерам жөнүндө айта кетсем, мен ошол Кулбурска келгенде жумушум упаковкадан баштагам. Упаковкадан кийин отдел кадров көтүп, бухгалтериянын иштерин кылып, анан ушундай негиздөөчүлөр ушундай аманатты тапшырып берген. Азыр 200 кишилик фабриканы жетектеп келе жатабыз. Демек, кичинекей нерседен баштап, азыр чоң ийгилике жетишибиз керек. Ооба, аракет менен кылып, ушундай должностька жеттик. Келиңиз анда бул жактын ишмердүүлүгү менен да таанышалы, жүрүңүз. Атым Жасмин. Жасмин, кел бүгүнкү иш процессиңди да мага да көргөзбөйсүңбү? Кантип баштайбыз азыр? Макул. Азыр бизде водолазка болуп атат. Бизге биринчи водолазканы могу этикетке атып алабыз. Могу бала моуну ушундай пистолет менен этикетке атат. Кийин ал аны биз монтип даярдайбыз. Эки жагына. Ооба. Ыкчамдуулук керекпи? Ооба. Бүттү экенбиз да мындагы. Түздүк керек да, көңүл буруп, э? Ооба. Мындай кылабыз да кийин. Анан этикеткасын салып коебуз. Анан пакеттерге салып, кийин комплектовкага кетет булар. Ушинтип күнүнө биз 8000-10000 чейин кийимдерди даярдап беребиз. Өзүңүздөр 8000-10000 чейин кийимдерди ушинтип упаковка алып чарчап калабызбы? Жок, жумуш оңой эле бизде. Мурунку биздин фабрикабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, мына кесиптештерибиз үчүн балакча куруп бергенбиз. Ошол балакчага келдик. Бул балакча жөнүндө айта кетсек, айыл тургундарына дагы 10 квота места бөлүнгөн. Бул төмөнкү чүйдө алгачкы эң биринчи балабакча ачылды. Шаардын четиндеги төмөнкү чүй айылында жайгашкан жалгыз балабакчанын ичинде жүрөбүз. Бул балабакчаны Кулпрос фабрикасы куруп берген. Ал жактагы кызматкерлердин балдары дагы жана ошондой эле бул айылдагы балдар дагы келип, бул жакта мугалимдерден ушундай тарбияланышат. Азыр биз бул балабакчанын жетекчисинен дагы кененирээк таанышып, толугураак маалымат алабыз. Мен Жигитова Жаннат. Ушул айылдын жашоочусу, ошону менен биз бирге ушул Кулбурос фабрикасында мурун иштегенмин. Бүгүнкү күндө ачылган ушул жаңы бала бакчанын мындай тарыхый ачылыш болду деп өзүм ойлойм. Ошо тарыхый окуяга өзүм күбө катары күбө болгонунан абдан кубанычтамын. Кулбурос фабрикасынын негиздөөчүлөрү айрыкча айыл жашоочулардын жашоочуларда аялдардын аялдарга болгон бир мүмкүнчүлүк түзүп беришти да. Бул мындайча айтканда үйдө отуруп балдардын кароочусу жок, жумушка чыга албаган аялдарыбыз толтура болгон. Бүгүнкү күндө ошолор чыгып иштешип, аябай ыраазычылыгын айтышып кетип атышат. Анан бул бакчада көптөн көп мындай кызмат көрсөтүүлөргө дагы сүйүнүшүп атышат да, рахмат деп. Айтып калбадыңызбы, аз эле убакыт болду деп, бул балабакчанын ачылганына чынан
Буга чейин такыр ачылбаптыр, шарттар түзүлбөптүр. Анан жакшы эле болсо керек сиздерге, э? Ооба, да, ушул убакка чейин сай журагандан бери канча жыл болгон болсо, ошо бала бакча болгон эмес бул жерде. Бүгүнкү күндө бул бала бакчаны бүт жашоочуларыбыз келип көрүп сүйүнүп атышпайбы? Өзгөчөлүктөр, өзүнчө бир заманбап стилде курулуп, мындай адам көңүлүн өзүнө тарта турган болуп атпайбы? Бардык шарттар бар экен. Бардык шарттар бар. Ооба, бардык шарттар бар. Учурда 36 бала бар. 3-4 бала адаптацияда азыр. Биринчи адаптациядан өткөрөбүз, үйрөтөбүз. Анан уже тизмеге кошуп ошо каралат балдар. Иштеп жаткан ишкерлердин балдары, анан бул жактагы. Ооба, иштеп жаткан ишкерлерибиздин балдары бар. Анан жашоочуларга 10 квота берилген. Ошо жашоочуларыбызда 10 бала бар. Калганы бүт бардыгы эмеден кызматкерлерибиздин балдары. Мына биз азыр төмөнкү чүйдө жайгашкан Ак жол тигүү фабрикасынан келип атпайбызбы? Ал жактагы бардык нерсе жайгашыптыр. Бала бакчалар, жана медпункт, айтор, банкомат, бардык шарттар түзүлүптүр да. Анан мындай суроо бергим келип жатат. Ошол нерсенин баарын камсыздаш деле бул кыйын болуш керек. Ооба, албетте бул чоң каражат талап кылат, бирок биздин компаниянын миссиясы жашатыш үчүн жашоо, же орусча айтмакчы, жить во благо людей и развитие деген миссиябыз бар. Ошол миссиянын алкагында биз жашайбыз, биздин коллектив, негиздөөчүлөр, жетекчилер, коллектив ушул миссияны жүрөктөрүнө кабыл алып иштейбиз. Ал эмнени түшүндүрөт? Ал албетте бизнес чөйрөсүндө биз эме прибылды да көздөйбүз, бирок ал негизги максат эмес биз үчүн. Негизги максат ошол жергиликтүү алыстагы айылдарда ушул жумуш орундарын түзүп, ошол жерде эжелерге, кыздарыбызга, апаларыбызга жумуш орундарды түзүп, мүмкүнчүлүктөрдү түзүү. Ошол эң негизги максат, компаниянын максаты ошол. Ошон үчүн биз ар бир фабриканын алкагында ушундай бир чоң пландар, чоң ниет бар. Бала бакча ачуу, ар бир фабрикада жумушчуларды эртең менен баштап транспорт маселеси чечилген. Эрте мененки түшкү тамактануу, ысык тамактануу бар. Ар бир фабрикабызда бир врач бекитилген, эгерде жумушта, деги эле жумушта эмес, жашоодо дагы давлениясы болобу же башка нерсе бир оорчундуу, мындай ден соолукка байланыштуу болобу, консультация алганга биздин жумушчуларда мүмкүнчүлүк бар. Анан 1,5 000 кызматкер. Өзү негизи фабрикалар боюнча, жалпы фабрикалар боюнча сезонго карап 1,5 000 баштап 2,000 чейин кызматкер иштейт. Негизи эле ар бир ишти баштарда бул команда дагы маанилүү эмеспи? Анан 1,5 000-2,000 кызматкер деп калдыңыз, анан ошончо команданы бириктириш кыйын болуш керек, э? Деги эле ушул жумушуңуздагы кыйынчылыктар кандай учурлар болот, ошолор боюнча айтыңыз. Ооба, албетте любой мындай чоң жетишкендик үчүн, чоң пландарды аткарыш үчүн албетте команда керек. Командасыз болбойт. Биздин компанияда биз бүт жумуштарды команда менен кылабыз. Өзү негизи бир адам иштесе, канчалык кыйында болбосо дагы, баары бир адам баласы пенде, ден соолугу бар, чарчайт. Эгерде команда менен иштесең, чарчаган күнү сен жанында жүргөн досуң, коллегаң сени колдойт. Ошон үчүн команда менен иштегенде аябай жакшы и көп-көп мүмкүнчүлүктөр ачылат да. Анан мындай
кыйын учурлар болуп калат, кээде чарчап калам деп дагы баягы айтып калбадыңыз бе? Ооба, кээде өзү негизи 1,5 миң кишин, 1,5 2 миң кишини күнүнө ойлош бул аябай кыйын негизи чындап алганда. Кээде чарчайсын, кээде чарчайсын, бирок команда сени мындай колдойт, команда сага жардам берет, ошон үчүн ушул команда менен иштегенде мындай оңоюраак болот да жумушчу. Демек чарчоонуңузду алар басып коюшат экен да? Чарчоону команда да басат, мындай жеңилдетет. И экинчиден бүгүн сиздер менен бир эл бир фабриканы көрүп чыктык, өзүңүздөр көрдүңүз, ал жерде жергиликтүү эл иштейт. Ошолорду көргөндө дагы өзүнчө бир дух болот, дух келет. Биздин жумушубуз жөн эле айлык үчүн эмес, бул эл үчүн, жерибиз үчүн, биздин ошол эжелер, апалар, кыздарыбыз жөн эле үйдө отурбай бир кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөрдү алып атат. Ошол нерселерди көргөндө, ошол нерселерди эстегенде мындай чарчаганың кетет да, мындай дагы иштегин келет, дагы фабрикаларды алыскы райондордо, айылдарда фабрикаларды ачууга бир аракеттенгенге мындай күч кубат болот да. Азыркы учурда тигүү цехтери ар кайсыл аймактарда кулачын жайган десек дагы болот да. Анан мындай жерде конкуренция көп ушул тигүү тармагында. Анан алардан алдыга озоюн, дагы кызматкерлерге жакшы шарт түзүп берейин деп алдыга умтуласыздар да, ошол боюнча айта кетсеңиз. Өзү негизи биз конкуренцияны аябай жакшы көрөбүз. Негизинен Кыргызстан кичинекей мамлекет, бирок ошол эле кезде биз тигүү жагынан өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү көрсөттүк. Мисалы үчүн ошол эле ЕАЭСтин алкагында Российский Федерацияга, Казакстанга биздин товарларыбыз аябай бааланат. Ошон үчүн спрос аябай чоң. Өзү негизи биз Кыргызстанда конкуренцияны ойлобош керекпиз. Анткени суроо талап продукцияга ушунчалык чоң, биз бириккен күнү дагы жетишпейбиз да. Бүт тигүү цехтер бириксе дагы биз жетишпейбиз. Ошон үчүн биз конкуренция маселесин мындай көп деле ойлонбойбуз. Конкуренцияны биз өзүбүзгө коебуз да. Биз бизде иштеген жумушчуларга жакшы орунду, жакшы условияны түзүп атабызбы, жакшы продуктаны алып атабызбы, жакшы мындай татыктуу эл аралык деңгээлде условияны түзө алабызбы деген ушундай биз өзүбүзгө өзүбүз мындай талаптарды коебуз. Ошол конкуренция болсок, бир эл аралык дүйнөлүк деңгээлдеги компанияларга конкуренция болгонго мындай аракет кылабыз да. А бирок мындай бизде Кыргызстандын ичинде орточо же кичинекей цехтер болсо, биздин политикабызды бүт баары билет, биздин фабрикаларыбыз ачык. Биз наоборот көрсөтөбүз да, кантип иштеш керек, мындай чоң объемдук жумушту аткарганда кантип иштеш керек, бүт мындай секрет кылбай ачык айтып бергенге даярбыз дайым. Бул тармак биздин негиздөөчүлөр менен тандалган эме бизнес болуп атпайбы? Жогоруда айтып кетпедимби, 2008 жылы беш бир тууган биригип ошентип кайсы тармакта, кайсы багытта иш кылабыз деп ошол жерден тандалган багыт. Биз болсо азыр жетекчилик, калган полностью коллектив, биз азыр ушул ишти улантып кетип атабыз. Өзү негизи бул тармак эми эле өсүп келатат, дагы келечеги аябай кеңири негизи. Ошон үчүн ушул тармакта азыр алектенип атабыз. Дагы бир нерсе айтып кетчү нерсе, бул тармак аябай биздин коллективге, жетекчиликке аябай жагат. Анткени биз түздөн түз мындай адамдарга пайда алып келе турган, мындай адамдардын жашоосун өзгөртө турган мындай иш аракет болуп атат да. Ошон үчүн бизге ушул тармак аябай жагат и жакынкы арада ушул тармакта иштейбиз.
Анан бая эфирден сырткарыдагы өзүңүздүн пландарыңызды айта кеттиңиз. Келиңиз азыр дагы ошол боюнча кененирээк. Дагы 5 жылдан кийин кандай Куброс ишканасын көрө алабыз дегендей. Ооба, биздин жакынкы 5 жылдык деги эле келечектеги кандай план дегенде биз ар бир областта фабрикалар ачылыш керек, биздин цехтер ачылыш керек. Ошонун артынан биздики эле эмес, башкалар дагы бизди көрүп ушундай цехтерди ачыш керек. Биздин кыялыбыз ар бир фабриканын алкагында бала бакча ачылыш керек, мектеп ачылыш керек, медицинский центрлер ачылыш керек, ушундай кыялдарыбыз бар. Анан мисалы азыр жумуш менен камсыз кылып жатпайсыздарбы? Анан ошол үйрөтүп алуу жагынан дагы мындай пландарыңыздар барбы? Өзү ал маселе эме жумуш ичинде чечилген маселе да. Биринчи мисал биз швея болуп иштеген же иштебеген адамдарды кабыл алабыз. Эгерде швея болуп иштесе анын деңгээлин көрүп ошого жараша аны аныктайбыз кайсы жерде иштейт. Эгерде швея болбогон болсо анда бир жумалык ушундай бир эме бар, үргөтүү периоду бар. Үргөткөндөн кийин уже официальный эмеге жумушка алабыз. Азыркы учурда ар бир эле ишканада айлык маянасындагы маанилүү талаптардын бири сиздерде кандай? Азыр бизде ачык маек болуп атпайбы? Келиңиз көрүүчүлөрүңүзгө айта кеттиңиз, айлык канча алышат? Бул жерде эч кандай деле секрет, чоң деле секрет жок. Айлыктар адамдын ошол жумушчунун профессионалдыгына карата 13-15 миң сомдон башталып 50-60-70 миң сомго чейин жетет. Анан кээ бир фабрикаларда бизде сдельный деп коюшат. Ошол сдельный канчалык адам өзүнүн көңүлүн коюп өзү аракет кылса ошончолук көбүрөөк акча алат. Бизди көрүп жаткандарга да жалпы жаңылык болсун, балким бул фабриканы билбегендер да бар да. Анан кантип кайрылса болот, кантип байланышса болот, ошол боюнча кененирээк. Социалдык тармактан байланышсаңыз болот, ал жерде бүт контакттар, телефондор бар. Кулброс компания деп жазсаңыз, ал жерден чыгат. Инстаграмдан да чыгат, Фейсбуктан да чыгат. И жеке өзүбүздүн сайтыбыз бар, ошол жерде бүт контакттар бар. Биз азыр бактын жанында турабыз. Эмнеге бул жерде турат деп да кызыгып жатсаңыздар керек. Бул бактын өзгөчө тарыхы бар. Ооба, сезим, бул Ак жол фабрикасы, ушул фабрика, эң чоң фабрика ачылып атканда бул бак аябай кичинекей болгон. Мен боюмдан да канчалык эле мындай беле? Мындай болчу. 3-4 жылдан кийин мынакей өзүңүздөр көргөндөй чоң ишкана, 400-500 киши иштейт. Бул да бак биз менен өсүп келатат. Ооба. Кантип тигилип калды эле? Бул жерде негиздөөчүлөр ошол 5-1 тууган ага инилер ушул бакты тигишкен. Жакшы ниет менен тигишкен. Ушул ишкана менен чогуу ушул бакта өссүн депчи. Мынакей бак да өсүп атат, ишкана да өсүп атат. Демек бул бакты көргөн сайын өткөн күндөрдү эстеп, э? Жакшы. Анан азыр биз бардык ишканаларды кыдырып келатпайбызбы? Анан миңдеген адамдарды жумуш менен камсыздайт экенсиздер. Анан бир суроо бергим келип жатат. Азыр күндүн дагы ысыгы, э? Негизи эле кыргыздарда эми майрамдарда көп эмеспи? Анан ошол учурларда ишкана иштегендерди кандай көңүл бурасыздар иштегендерге? Туура суроо. Негизи жайында өзү ысык болот, өзүңүздөр көргөндө азыр ысык болуп жатат. Бирок биз бүт коллективти 2 жолу майрам кылып беребиз десек болот. Жылына 2 жолу. Жылдын аягында финансалык жыл бүткөндө бир жолу чоң жаңы жылды тосуу боюнча корпоратив өткөзөбүз. Бүт бизде иштеген жумушчуларды ресторанга алып барып, татынакай кийинип, ошол жерде артисттерди чакырып, ушул жылды бүтүрдүк деп
Şangda oturabız. İkincisi bolsa cayında uşunday ısık kündörü büt cumuşçulardı iskolga alparabız. 3 gündük esalu büt cumuşçulardı iskolga alparabız. Kulbros tigü fabrikasının biz bir gündük günün dağı tanıştırdık okşoyt. Bu baktın dağı özgöçü tarıhı barken, bayka aytıp ketken dey, bak menen koşoyle fabrika dağı günde ösüp, örkündöp jatıptır. Aldıda dağı buyursa bir gana bardık aymaktarda orun algan bir özgöçü çoğun fabrikalığa dağı aylanatken. Şu işinizlerge iyi gelik. Çoğun rahmat.